Отур эки. Бул сөздү баарыбыз билебиз, укканбыз. Мектепте жада калса тоголук отличниктер дагы эки алган күндөрү болгон. Бул экилердин зыяны өзүбүзгө гана тийгендир, а башкалардыкычы? Көрсө Кыргызстандагы чиновниктердин жарымынан көбү азыр деле болгондо дагы кыргыз тилинен эки алып жүрүшүптүр. Медиа хаб жүздөгөн документтерди анализдеп, мамлекеттик кызматкерлер кыргыз тил экзаменинен өтө албай жүргөнүн билди. Бул кыргыз тилине болгон кайдыгерликпи, же билим берүүнүн чабалдыгыбы, же жөн эле шылтообу? Анда эмнеге кыргыз эместер деле кыргыз тилин суудай сүйлөйт? Кыскасы абдан кызык иликтөө болду. Бул видеого лайк коюп, комментарий жазыңыз жана видеону болушунча таратканы жардам бериңиз. Изложение жазып кыргыз тилден экинчи орунду алганмын ошо буласы боюнча. Бизде көп кыргыз тилинде сүйлөгөндөр. Калп эле чача-мача болуп орус тилинде сүйлөп алышат да. Мен Сакараев Мирбек Жаманкулович, Жогорку Кеңештин депутатын ыйгарым укуктарын аткыра киришип жатып, Буюрса дагы салым кошум Кыргызстаныбызга. Эми кыргыз тилин билбеген мамлекеттик кызматкерлер иштен алынат. Сүйлөмдүн баштамгадан башталарын деген мындай көз жаздырымда калтыргандар дагы көп. Сүйлөмдүн аягына чекит коюлганын дагы билбегендер көп. Агерде так көчүрүп атканын билим калсачы? Түзөбүз, аны четтетебиз, тесттен четтетебиз, чыгарабыз тесттен. Министр өзү билеби? Мамлекеттик тилде жазып, окуп, сүйлөп, сапаттуу биле алабы? Маселе ошондой катуу коюлуп атат азыр. Кыргызча суудай сүйлөгөн башка улуттардын өкүлдөрү аз эмес. Мисалы, акыркы убакытта TikTokто жүздөгөн көрүүчү топтоп жаткан орус улутундагы блогерлердин түз эфирлери популярдуу болууда. Эфирлердин үзүндөлөрү башка социалдык тармактарда дагы жапырт тарап жатат. Изложение жазып кыргыз тилден экинчи орунду алганмын ошо буласы боюнча. Олимпиадада мектепте. Мейли, Филипп Братан токтой турасың. Макул. Экинчи орун алып турсуңар. Азыркы жашаган жериңер каяк? Ошону айтып кетчи. Экинчи орунду алган адам. Нак Кыргызстандын күзүн жарымдамын. Келтирербе. Эмне келтирербе билей? Капталдан чыгып эле кошуп бересиңерби? Алардын бири 31 жаштагы Филипп Савин. Сүнөт аты Умар. Ал өзгөндө туулуп өскөнүн айтып берди. Атамдын таанышы бар эле, Уран деген. Ошо буласынын өзгөн районунда Роудуда иштейт. 8 жашымда ошо Уран Байкем колуна түшүп алгам. Өзүм өзгөндүн пашка өзгөндөн улам өзбекче сүйлөчү элем башында. Анан ошо кыргыз үй бүлөдө чоңойгонум үчүн эле ошо Уран акам колунда чоңоюп, ошого кыргызча сүйлөп калгам. Где-то 8-9 жашыман эле сүйлөйм. Филипп миңдеген кыргызстандыктардай эле Орусияда үй бүлөсү менен чогуу миграцияда жүрөт. Иштери бүтсө Кыргызстанга кайтып жашасам деп кыялданат. Азыр Россияда Волгоградская область, Руднянский районунда иштеп жүрөм да. Кара курсактын айынан жүрөбүз да. Волгоградда пекарь болуп иштеп жүргөнүм 2 жыл болду. Өзүм дорожник болуп иштечү элем. Негизи Кыргызстанга кайра келгиңиз келеби? Биякта жашагыңыз келеби же? Конечно да, бул жерде бала бар мага. Бул жака иштеген эле келгенмин да мен. Бул жерде мен кандай десем, бир эле мен эмес, башкаларды деле кабыл албайт да кыйрат. Кыргыз дей албасам киргиз деп киргиз боюнча калып кетесиң да. Бул жердин жаранын алсаң деле, эмнесин алсаң деле. Тем более өзүң туулуп өскөн жерде досторуң деле, дос чар бүт ошол жакта. Бул жакта кимиң бар? Эч кимиң жок. Негизи кайра Кыргызстанга кайтсак кайсы жерге баргыңыз келет? Өзүңүз кичи мекениңизге Ошкобу же Бишкекте жашагыңыз келеби? Эми Ошто жашасам жакшы. Бирок Ошто кандай десем, баары мен айылга жакынмын, ошо Ошко эле барам го. Айыл жергесине жакынмын. Мал сал карап, шал эгип дегендей ошого жакынмын. Mo Россияда деле айыл жакка качам. Азыр мына иштеп жүргөн жерим деле кичинекей айыл. Ушул кыргыз тили боюнча пикириңерди угалы дегенбиз. Мисалы, мамлекеттик кызматкерлерди кетирип өстүп жатат, кыргызча билбегендерди. Сиз буга кандай карайт элеңиз? Туура эле карайм. Мен Кыргызстандын жаранымынбы? Кыргызстан менин эне тилим болуп калат да, туурабы? Адам баласы өзүнүн эне тилин билиш керек да, мамлекеттик тилин. Менин оюм туура эле. Жүрөт го биздикилер деле. Бийликтегилер деле. Чаламолдо димбузар эме болуп же ошентип орусча сүйлөп же кыргызча аралаштырып сүйлөбөй кыргызча эле алып барсын да. Менин оюм кошулам кыргыз тилин өнүктүргөнгө.
Бизде көп кыргыз тилинде сүйлөгөндөр. Калп эле чача-мача болуп орус тилинде сүйлөп алышат да. Филипп жана анын достору кыргыз тилин жакшы өздөштүргөн. Көбүнчө комментарий жазгандар, аларды мактап, алкап жаткандар арбын. Ошол эле убакта кыргыз тилин жаңы эле үйрөнүп баштагандар дагы бар. Бишкектеги бизнес борборлорунун биринин жер төлөсүндө кыргыз тили курстары өтүп жатат. Кабинетте 10га жакын окуучу отурат, калгандары интернет аркылуу кошулган. Бүгүнкү тема жаныбарлардын кыргызча аталышы. Чичкан, бы, койон, уй, бу. Окуучулардын улуттуу жашы ар кандай, көбү видеого тартпагыла деп суранышты. Бирок айрымдары ачык айтып берүүгө макул болушту. Алардын бири курска биринчи жолу келген 47 жаштагы активист Сергей Ким. Сергей Кыргызстанда төрөлүп өскөн, ал кыргыз тилин мектепте да, университетте да окуган. Бирок азыркыга чейин толук түшүнбөйт. Сергей эмне үчүн кыргыз тили курсуна келгенин айтып берди. Вышел новый закон, да. Я, кстати, был на днях, мне получил документ на кыргызском языке. Конечно, хотелось бы понимать, что там написано, потому что документ есть документы. В документе каждое слово важно, поэтому это важно. А сколько дней уже вы учите кыргызский? Я так скажу, мы учили в школе язык, учили в училище, я учил, в университете учил, на курсы ходил. И, к сожалению, вот эффективности никакой не было. Вот нет вот что ли программы какой-то, нет, ну, что ли, не прививают, что ли, какую-то любовь к языку, к сожалению. И, наверное, где-то год назад я медленно, постепенно пытался сам понять вообще как бы этот язык. И вот этот документ, который я говорил, я его понял, я прочитал его. А что вы почувствовали? Я почувствовал, ну, мне, конечно, было приятно, потому что я спросил, что здесь написано, там девушки сидели, они мне сказали, читай. Вот, ну, как бы намекая на то, что я должен знать. И я прочитал вслух, и они стали ко мне, немножко изменили отношения. Как я поняла, вы местный, да? И до этого почему не учили, например, кыргызский? Ну, когда я здесь родился, здесь вообще на кыргызском языке не говорили. И не говорили полжизни моей, ну, больше моей полжизни, чем поэтому. Говорить стали вот сейчас все больше и больше, поэтому не было необходимости. И кыргызы очень многих, ну, в моем окружении все хорошо говорят по-русски. И со мной все хотят. Как бы я ни просил своих друзей говорить со мной на кыргызском, чтобы я понимал немножко, нет, они переходят на русский и даже не планируют. Чтобы тоже посмотрели заранее. Бул курстарга түрдүү кесиптегилер, улуттар келет. Жада калса чет өлкөдөн келгендер окуп жатканын көрдүк. Алардын бири Орусиянын Магнитогорск шаарынан небереси менен келген 63 жаштагы Людмила Гаджиева. Ну, конечно, в жизни есть необходимость, потому что мы среди кыргызов и местное население говорит на своем языке. Естественно, хочется тоже включиться, понимаете, хочется общаться с людьми. А если они на кыргызском говорят только на кыргызском, то нам хочется, конечно, с ними вступить в диалог. Естественно. Это же очень здорово, когда есть с кем общаться. Я смотрю, вы не только одна, и внук, да, тоже изучает? Да, у меня внук тоже заинтересовался этим. И его тоже очень, понимаете, когда он где-то в учебном заведении и им преподают язык, он не чувствует того, что он это понимать начинает, что вот включается вот этот режим, когда мысль работает в голове. А здесь у него это получается, и ему это очень нравится. Он тоже так же с таким же энтузиазмом ходит и не пропускает, и дома учит слова новые. У него, между прочим, память лучше, и у него это лучше получается. Севалеки, опять же, да? Кыргыз тилин үйрөтүп жаткан мугалим немис улутундагы Виктория Гринвальд. Окуучулар ага колунан чыккан акчасын беришет. Мен кыргыз тилин тандадым. Мен таптакыр өкүнгөн жокмун. Жана мен азыр кубанып атам, анткени жыргап атам кыргыз тилин, рахаттанып атам, анткени мен өзүмдү таптым,
өзүмдү кыргыз тилде таптым жана мага өзүмө кыргыз тили аябай чыгып атат жана мен кыргызстаныбыз үчүн кыргыз тили үчүн көбүрөөк салым кошуп алам жана буюрса дагы салым кошом Кыргызстаныбызга. Анткени азыр болсо деле азыр адамдар көбөйүп кетти, алар өтө көп болуп атат. Жана топторум деле өтө көп. Кээ бир адамдардын мүмкүнчүлүгү жок акча төлөгөнгө. Бирок мен жөн эле сабак берип атам, анткени мен түшүнөм, кээ бир адамдардын чындап эле мүмкүнчүлүгү жок, бирок кызыгы бар кыргыз тилине. Ошо адамдар менин топторума деле келип беришет. Ошо онлайн деле, офлайн деле сабактарды берип атам азыр. Алар үчүн деле шарт түзгөнгө аракет кылып атам. Гринвальд кыргыз тилин жаттап эле окубастан кыргыздын тилин, адабият, акындардын чыгармалары аркылуу терең үйрөнүп жатканына күбө болдук. Алкул Осмонов. Ата журтум, тууган жерим мекеним, жан кубатым, сүйгөн жерим секетим. Тоо ташыңдын, турпагыңдын суундун мен көрбөдүм, пайдасы жок бекерин. Ата журтум, тууган жерим бер боорум, мен өзүмдүн гүл багында төрөлдүм. Заманыңдын мен ырыстуу акыны, дарбыз когон жүзүмү бар короондун. Сүйүм сени, сүйгөндүгүм сүттөн ак, сени сүйгөн тагдырыма ырахмат. Өлгөндө да сенин таттуу жытыңды жаткым келет көкүрөккө кучактап. Биз бул интервьюну тартканы барганда кабинетте 10дон ашык окуучу отурган, онлайнда ондогон адам бар болчу. Гринвальд кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча чоң пландары бар экенин, ошол эле учурда бул курстар колдоого, болгондо да мамлекеттин колдоосуна муктаж экенин айтты. Чет өлкөлүк же кыргызча сүйлөй албаган катардагы жаранды тим эле коелу, бизди башкарып жаткан чиновник, депутаттардын көбү дагы кыргызча сүйлөй албай жүргөнүн билебиз. Мисалы, казак жарандыгы бар деп шектелип, мандатынан ажырап калайын деген депутат Медербек Сакараев. Мен Сакараев Медербек Жаманкулович, Жогорку Кеңештин депутатын ыйгарым укуктарын аткарууга киришип жатып, Кыргыз Республикасынын биригендигинди билдирип, Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын сактоого, жана көз карандысыздыгын коргоо ант беремин. Не деп сен бул жарап атасың? Отуруңуз эки. Жарандык авиация агенттигинин жетекчиси эне тилин билбегенин мойнуна алып, парламентте кечирим сураган. Я прошу прощения, это моя вина. Мне очень стыдно, что я кыргыз, понимаю по-кыргызски достаточно хорошо и не могу изъясниться хорошо. Но я закончил русскую школу. Ал эми айрымдары сүйлөмөк турсун, алдындагы жазылган текстти араң окуйт. Болгондо дагы антты. Мен Кутнаева Нурия Асылбековна, Кыргыз Республикасынын санариптик өнүктүрүүнүн министринин киришип жатып, Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, өзүмдүн милдеттеримди ак ниет жана таза кылып аткарууга, жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант берем. Экс-мэр Азиз Суракматовдун куттуктоосу мемге айланып, тарыхта жана тамаша көйлөрдүн оозунда калды. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм. Курман, айтыңыз, Курман разы болсун. Не деп сен бул жарап атасың? Отуруңуз эки. Мындай кызматтагылар күндө кыргызча документтерди тонналап окушу, окуп элетин болбостон чечим кабыл алышы керек да. Ошондо аларды кантип түшүнөт, түшүнбөсө кантип эл башкарып жатышат? Бизди туура багытка алып баратабы деген суроолорду улай келгенде, маселе биз көрсөткөндөн дагы терең экенин биле алдык. Тагыраагы, Media Hub командасы аткаминерлер кыргыз тилинен тапшырган сынактардын жыйынтыктарын анализдеп билди. Негизи эле эгемендикти алгандан бери активист, чиновник, депутат, президенттер баш болуп, кыргыз тилин кантип өнүктүрөбүз деген сунуштарды жаадырып атышат. Бири көчө райондордун атын алмаштырабыз десе, башкалар парламентте кыргызча сүйлө деп кагат. Акырында кыргыз тили мыйзамы дагы кабыл алынды, эми кыргыз тилин билбеген мамлекеттик кызматкерлер иштен алынат. Ал эми тигил же бул чиновник кыргыз тилин билеби же жокпу, кантип аныкталат? Балким сиз билбейсиз, бирок кыргыз тилин билүү деңгээлин аныктаган система бар. Мындан 3-4 жыл мурун мен кыргыз тили боюнча атайын тестти тапшырып, 86 балл менен дал ушундай B1 деңгээлиндеги сертификатты алган болчумун. Мен үчүн аябай эле жеңил болгон, андан ойноп эле өтүп кеткен болчу. Негизи кыргыз тилин баалоодо 5 деңгээли бар. Мисалы, бул жерде өзүңөр көргөндөй A1 менен A2,
Бул мектеп окуучусунун деңгээли. Ал эми жогорку окуу жайды бүттүм дегендердин бардыгы ушул B1 жана B2 деңгээлинде билиш керек. Эгер экзамен тапшырса сөзсүз түрдө өтүш керек. Баса чиновниктердин дагы кыргыз тилин билүү деңгээли дал ушундан B2ден кем болбошу керек. Ал эми бул жакта эң жогорку деңгээл бар C1. Муну филолог, тилчи, спикер, президент баш болгон Айтор профессормун деген бардык адамдар билиш керек. Экзамен өзү 5 субтесттен турат. Алар лексика, грамматика, жазуу, окуу, сүйлөө жана угуу. Ар бир субтесттен 60тан ашуун балл алыш керек, андан кем болсо өтпөй каласың. Деги эле бул экзаменди ким кабыл алат? Анда көчүрүп жазып алса болобу же сүйлөшүп 5 койдуруп алса болобу? Биз азыр Кыргыз тест мекемесинин имаратынын астында турабыз. Так ушул мекеме мамлекеттик кызматкерлер арасында кыргыз тили боюнча экзамендерди өткөрүп турат. Эмне кылабыз бул жерде? Биз азыр киргенден баштап тест тапшырып бүткөнгө чейинки бардык процессти сиздерге көрсөтүп беребиз. Аны бизге дал ушул мекеменин жетекчиси айтып берет. Мына биз азыр Кыргыз тесттин ичине кирдик. Так ушул мекеменин адистери тетиги айыл өкмөттөгү кызматкерлерден баштап президентке чейин алардын кыргыз тилин билгенин баалап беришет. Өздөрүнүн системасы аркылуу мына биз ичине кирдик жана бул мекеменин жетекчиси Батма Болоталиевна менен жолуктук. Саламатсызбы? Мына мен мисалы азыр кыргыз тилин тестин тапшырганы кирдим. Эмнеден башталат эми? Мынандай болуп каттоодон өтүшөт. Каттоодон өткөндө негизги талап бул алардын жанында паспорты болуш керек. Айтор өзүнүн мындай өздүгүн тастыктаган документ керек болот. Каттоодон өткөн соң болгон нерселердин баарын эркектер үчүн мындайлар коюлган. Ачкычтарын, портмонесин, кичинекей өзүнүн жеке буюмдарын бияка коет. Ошол эле учурда мындай өздөрүнүн буюмдары көп болгон адамдар тиги жака калтырат дагы. Биздин тестке эч нерсеси жок келет. Бул эмне үчүн болот? Анткени мисалы үчүн Айтор айрым адамдар телефон менен кирип алып, ошону телефонду колдонуп, анан бирөө менен байланышып, бул кандай болот? Бул Муну айтканда шпаргалка колдонуп көчүрүп албасын. Көчүрүп албасын деп, ошо биздин купуялыкты сактоо үчүн. Ошол эле учурда купуялыкты сактоонун дагы башка жагы биздин тесттерди сүрөткө тартып алып, андагы мындай жайылпасын деген ушундай бир талаптар коюлган. Айрым адамдар эмнегедир эки телефон менен келгенде учурлары бар да. Бирөөнү калтырышат, биздин уюштуруучулар көрөт, калтырды деп ойлойт, а чындыгында бир телефону чөнтөгүндө болот да. Эгерде мен экинчи телефон менен кирип кетип кармалып калсам эмне болот? Эми азыр кирип кармалса бул башка маселе, аны жөн эле калтырып коюңуз деп эле айтабыз. Биздин балдар Эгерде так көчүрүп атканын билип калсачы? Анда акт түзөбүз. Аны четтетебиз, тесттен четтетебиз, чыгарабыз тесттен. Анан кандайдыр бир мындай 3 айбы аны кабыл албайбыз. Анткени бул деген одону, тартиптүү одону бузуу да. Кирип атканда дагы металлодетектор менен висира текшерип, анан кийин бирөөңөр чыгып көрсөтүп койсоңуздар болот кана. Мына тестке кирип атканда ошондой металлодетектор менен текшерет экен, бул жерге ак үйгө кирип келаткандай эле болот экенсиң. Ошону баары текшерет, дагы башка өзүң менен телефон, башка жабдууларды алып кирбесин деп. Кийин жана сааттарда барбы жокпу аны да текшеребиз. Ошентип андан кийин бул жерде турган адамдарыбыз алардын өздүгүн дагы бир жолу тастыктап, паспортун дагы бир жолу карайбыз. Анткени мында дагы тиги жерден бири-бирине паспортун бере коюп, жана жеке номерлерин бере койгондо учурлары болот. Андыктан класстарга, компьютерлык класска кирердин астында дагы бир карап, салыштырып, сүрөт менен өзүн салыштырып, андан кийин отургузабыз. Ошол тестке отургузганда дагы жанакы паспорту ар убакта столдун үстүндө болуш керек да, сүрөтү өйдө жакта көрүнүп туруш керек. Бул жакта коштогон администраторлор ар бери басканда дагы өзү отурабы, кандай деп байкап коюш керек да. Кириңиздер, бул жакка кириңиздер. Ушул тест тапшырган класс ушул экен, компьютерлер турат, баары жабык. Бул эмне үчүн жок, анткени угулбасын деп, Дагы көзөмөлдөй туралуу, бул жерде байкадым, камералар дагы бар экен. Анан бул жерде баягы эле купуялыктык сактоо, ошол тесттин жүрүшүнүн тазалыгын камсыздоо үчүн ар бир компьютерлик класста маңдайынан, анан жон жагынан, эки жагынан видео байкоолорду койдук. Бул видео байкоолордун биринчиден булар дагы денесин түзөктөгөндөй ушул жакта тартип
бар экен деп кичине тартипке келишет. Экинчиси болсо биздин аткарып аткан кызматтын баары тең алаканга салгандай ачык. Ушулардын баары биздин сайтыбызда чагылдырылып турат түздөн. Сайтка кирип бүгүн кыргыз тестте ким тапшырып аткан экен, кандай жүрүп аткан экен деп кызыккан адам ар убакта сайтка кирип түз эфирден ошол жактан көрөт. Кийинки этап мына экзаменге киребиз. Ооба, кириңиз. Кидир, Кириңиздер. Кириңиздер. Мен Нурайдай тапшырып чыктыңбы? Ооба, негизи мен Б2 деңгээлин тапшырдым. Мен үчүн жеңил эле сезилди. Бул убакыт мындай жетишпегендиктен мен А1ди тандап, көбүнчө суроолордун да өткөзүп тартып алдым, бирок бизге ар бир суроолорго кантип жооп берип атканыбызды тартууга уруксат берген жок. Анткени суроолор видеого түшүп калса, анан кийинки тапшырганы келген адамдар окуп алышы мүмкүн дейт. Бул жагын түшүнүү керек. Ооба, сен канча субтест тапшырдың? Мен жазууну тапшырдым. Анан лексика, грамматиканы тапшырдым, анан сүйлөөнү тапшырдым. Негизи бул тесттер, эгерде кыргыз тилинин мындай базасы аябай жакшы болсо, адамдын негизи мага жеңил эле сезилди да. Бирок мен ортоңку Б2 деңгээлин азыркы мыйзам боюнча талап кылынган деңгээлде өттүм. Анан мен үчүн жеңил сезилди. Анда сен мамлекеттик кызматкер боло алат экенсиң. Мен А1ди тандап койгом, мындай жеңил эле өтүп кеткени. Мен деле карадым, мен муну онлайн интернетте дагы өткөм, эч кандай мындай оор суроолорду да көргөн жокмун. Кантип ушул суроолорго мектепте жок дегенде 5-класска чейин окуган адам кантип ушул суроолорго жооп бере албайт, мен абдан таң калып турам. Кыргыз тесттин сайтында чиновниктердин экзамендеринин жыйынтыктары чыгып турат. Анда тест тапшыргандардын аты жөнү, кызматы ачыкталбайт. Кыргыз тесттен бул маалымат экзаменди таза өткөрүү үчүн купуя бойдон калышы керек деп түшүндүрүштү. Биз жүздөгөн документтерди анализдеп 2018 жылдан бери мамлекеттик кызматкерлердин 40%дан 80%га чейинкиси тесттен өтпөй каларын билдик. Элестетсеңиз, ар бир тест тапшырган 10 адамдын кеминде 4-өө, болбосо 8-ине чейин сынактан кулап калышат экен. Бул графикте көрсөтүлгөндөй көрсөткүчтөр жылдан жылга начарлап баратат. Башында атка минерлер 2 алып жатат дегенибиз ушул. Эң кейиштүүсү жада калса А1 менен А2-ни дагы тапшыра албагандар көп экен. Ушул тууралуу кененирээк айта кетели. Мисалы, бул А1 экзамендеги суроолор. Сиз буга жооп бере аласызбы? Ал бөлмө кайсы? Кабатта, кабаттан, кабатты, кабатка. Албетте бул оңой эле, биз ал бөлмө кайсы кабатта деп сүйлөйбүз. Дагы бир мисал. Сиздерде балдар кийимдер барбы, кийимдериң барбы, кийимдерим барбы, кийимдери барбы? Бул деле абдан оңой, биз балдар кийимдери барбы деп сүйлөйбүз. Өзүңөр көргөндөй оңой эле суроолор, бирок А1 деңгээлинде тапшырган чиновниктердин жарымынан көбү ушул сыяктуу суроолорго жооп бере албай калат экен. А1 эле эмес, башка деңгээлдерде дагы тапшырып жаткандардын арасында тесттен өтпөй калгандар көп. Субтесттер боюнча орточо балды карасак, сүйлөө менен жазуу эң көйгөйлүү тапшырмалар болуп чыкты. Атка минерлердин көбү так ушул тесттерден өтпөй каларын билдик. Биздин анализдеги көрсөткүчтөрдү кыргыз тесттин жетекчиси Батма Топоева-Ставинская тастыктады. Бул жерде бизге угуудагы ошондой эле видеолор тапшырмалар болуп атпайбы? Видео тапшырмалар, анан угуп биздеги эле өзүбүз мындай угуп кабыл алуубуз оңой да адам үчүн. Мындан да өтүп кетишет. Ал эми окуп түшүнүү, бир нерсесин өзү окуп, текстти окуп, ошого сүңгүп кирип, ошонун затын билип, ошондон бүтүм чыгарыла турган жерден көптөр өтпөй калышат. Ошол жанагы көрсөткүчтөргө терс таасир берген бул сүйлөө, жазуу жана окуу субтесттери. Ал эми сүйлөөдө болсо, сүйлөөдө мындай бир караганда сүйлөө оңойдой эле сезилет, бирок ошондо дагы баары ыраттуу болуш керек, мазмундуу болуш керек, жана темага төп келиш керек. Ошондой эле эгерде жогорку деңгээлдеги тапшырмалар болсо, анда көөнө сөздөрдү колдонуш керек, макал лакапташтырыш керек. Айтор деңгээл канчалык жогорулаган сайын сурак, жанагы тартип дагы, талап дагы ошончолук күчөтүлөт.
ошон үчүн өтпөй калышат. Ал эми жазуу бизде эң көйгөйлүү тест. Анткени жаза билүү көндүмүн көптөрү өздөштүрө алган эмес. Оюн ыраттуу билдире алышпайт. Орфографиялык каталары өтө көп. Пунктуацияны билбегендер дагы бар атүгүл. Сүйлөмдүн баштамгадан башталарындагы мындай көз жазымда калтыргандар дагы көп. Сүйлөмдүн аягына чекит коюлганын дагы билбегендер көп. Маселе мындан дагы терең экенин биздин кийинки графиктерибиз көрсөтүүдө. Адатта шаардыктар кыргыз тилине көп маани бербей чет тилдерде сүйлөшүп жатат деп ойлойбуз. Бирок аймактарда деле көрсөткүчтөр жакшы эмес. Бул графикти карасак, Нарын облусунда гана тест тапшыргандардын теңинен көбү ийгиликтүү болушкан. Калгандарынын жыйынтыктары андан да төмөн. Быйыл мамлекеттик тил боюнча жаңы мыйзам кабыл алынды. Талаптары абдан катуу. Эми кыргыз тилин билбеген аткаминерлер кызматтан алынары айтылууда. Кыргыз тесттин жыйынтыктарын эске алсак, чиновниктердин жарымынан көбү ишти ташташ керек болуп жатпайбы? А бийлик буга даярбы? Демек, талап коюлду, ушуну тапшырасыңар. Бирок 23-жылдын отчетторунда дагы карасак, булар 70%дан ашык тапшыра албай калышыптыр да азырда. Ошондо караңыз, бизде 19 000 мамлекеттик кызматкер болсо, ошонун жарымысы тапшыра албайт, ушунун жарымысынан көбүн кетиш керек болуп да. Кетсе кете берет. Анын эмнеси бар экен? Себеби мыйзамдын мыйзамдын талабы ошондой. Бая даяр. Мен ар бир интервьюда, ар бир сүйлөөмдө айтып атам муну. Бийлик өзү эле даяр эмес. Ошол кеткенге азыр көп өздөрү да даяр болуп атышат. Бирок өтө бул жерде муниципалдык жана мамлекеттик кызматчылар жөнүндө гана сөз болуп атат да. Анан бизнесмендер жана башкаларга бул таркалбайт. Ошондуктан менимче бул маселени реалдуу түрдө эле ишке ашырууга толук укуктук дагы, анан саясий дагы эрк бар. Талап коюлду, бул мыйзам сөзсүз аткарылат. Эми башка жагына айтсак, эмне үчүн ушунча жылдан бери кыргыз тилин өнүктүрөбүз деп келатабыз, бирок ушунда дагы мамлекеттик кызматкерлер, жада калса мамлекеттик кызматкерлер кыргыз тилин окуй жүрө беришкен. А бирди тапшыра албай жатканы бул чоң катастрофа да. Оода. Айтып атпаймынбы, ошо саясий эрк. Саясий эркти биринчи кезекте президент өзү жасап атат. Президент өзү мага ачык тапшырма берип атат. Мисалы үчүн, конкреттүү министрликтин борбордук аппараттын кызматкерлерине жат жазуу жаздырыңыз деп атышат. Биз жаздырдык. Жаздырып ар бирин баягы фамилияларын коюп президентке да бердик, министрге да бердик. Бирок ошо сиз айткандай министрдин эрки жетпей, мына 1 жылдан бери ошол эки алып калган, 3 араңда зорго 3 алган кызматкерлер дагы иштетип жүрүп атышат да. Мына бул эки мыйзам чыккандан кийин бул 2 ай болду мыйзам иштегенине. Эми министрлер өздөрү ойлоно башташты. Кеп анын кызматкерлеринде эмес, министр өзү билеби? Мамлекеттик тилде жазып, окуп, сүйлөп, сапаттуу биле алабы? Маселе ошондой катуу коюлуп атат азыр. Демек, биз азыр президенттин тапшырмасы менен жакында жарлыгы чыгып калса, 1 январь 2024-жылдан баштап, баягы сиз айткандай, үргүлжү мамлекет тилди билбегендерди жумуштан кетирүү боюнча биз өзүбүздүн докладдык каттарыбызды жазганга даярбыз. Азыркыга чейин бир да кызматкер кыргыз тилин билбегени үчүн кетире элек. Өз алдынча кетип аткандар бар. Өз алдынча кетип аткандар айрыкча Бишкек шаарында, Бишкек мэриясында, 4 районда, Чүй облусунун кээ бир айыл өкмөттөрүнөн баштап мэрияларында бар. Башка жумушка өтүп, баягы өзүнүн көз жетип. Бирок эң чоң окуя күнү-түнү аракет кылып, жан талашып аракет кылып, бул бирди тапшыргандар бар. Мисал, мен конкрет мисал келтирейин. Бишкек шаарынын мэринин орун басары Мозгачева Виктория Андреевна. Былтыр А2 эмес А1ге да тапшырылбай жүргөндөрдүн катарында эле быйыл эч кыйналбастан бул бирди тапшырды. Өткөндө бир нече жерлерде кыргызча куттуктоо сөздөрдү айтып атат, кагазы жок эле. Демек бул адамдын өзүнүн ушундай шартты түзгөн эмеспиз да. Ошон үчүн баягы 34 жыл ойду тоону сүйлөп келдик. Мамлекеттик тил тууралуу мыйзамга интернетте каршы пикирлерди айткандар дагы болгон. Алардын бири экс-депутат Ирина Карамушкина. Биз аны менен байланышып, бул тууралуу комментарий алдык. Ал мамлекеттик тилге каршы эместигин, бирок ошол эле убакта мамлекеттик тил боюнча мыйзамды популизм деп атады. Государственный язык на сегодняшний день очень важен, и я никогда не выступала против. Я всегда выступала за паритетное развитие как государственного кыргызского языка, так и официального русского. Никогда за 80 лет развития нашей страны, так сказать, от советского периода, сегодня, современного периода, русский язык не мешал, а наоборот дополнял, усиливал роль кыргызского языка. Поэтому не надо вот этими наказаниями ущемлять человека по незнанию языка, делать замечания публично, как это делает Турага. Это неправильно.
Я думаю, что нормальный педагогический подход, это нужно, когда человек сделать замечание не публично, а личном, при личном контакте. Вот. То, что делает Урага, я считаю, что это популизм. Если он также бы щепетильно относился к тем экономическим проблемам, что сегодня есть в стране, также постоянно бы отмечал, какое бедствием положение сегодня очень многие выпускники детских домов-интернатов, в каком бедственном положении сегодня одинокие семьи, в каком бедственном положении сегодня пенсионеры. Если бы так бы щепетильно бы делал замечания, выступал на всю страну, сколько сегодня пострадало людей от черных риэлторов, что сегодня какие повышения стоимости продуктов, как живет население. Понимаете, а только как бы мы видим, замечаем, что он прям постоянно госязык делает замечания. Ну, я считаю, что это неправильно, это неверно. Это говорит о том, что другая экономическая часть, составляющая часть населения его мало волнует. Бул иликтөөдө кыргыз тилин үйрөнүп жаткан башка улуттагы адамдарды, чет өлкөлүктөрдү көрсөттүк. Алар тез эле кыргызча суудай сүйлөп калып жатышат. Мындай далилдер көп, аларды интернетте дагы көрүп жатабыз. Ошол эле убакта Кыргызстанда жашап, кыргызча окуусу келбегендер жөн эле шылтоо тап, кайдыгер карап жүрөбү деген ой келди. Тумантан, кандайсыздар? Мен Кыргызстанда жашаган жапон кызымын Кана. Сиздерге чоң рахмат. Мен билем бир аз, аябай бир аз кыргызча, бирок мен аракет кылам. Салам достор, мен азыр Сөңкүлдө. Өмүрүмдө эч качан ошондой нерсени көрдүм. Вау. Достор, эмне айтсам, Кыргыз Республикасын мен сени сүйөм. Менин атым Татьяна, улутум Хакас. 17 жылдан бери Кыргызстанда жашайм. Кыргызстанга келгенден мурун кыргыз тилинде бир эле сөз билчү эмесмин. Азыр кыргызча жакшы түшүнөм, бирок акцент менен сүйлөйм. Салам, мен атым Миша, мен Флорида жашайм. Мен кыргызча үйрөнүп жатам. Мен Бишкекке көчүп барам. Жана танышканыма күбүнаштамын. Мен Америкада келдим. Америкада? Мен Кыргызстан 2 жыл жашайм. Бул жакта эмне кыласың? Мен Кыргыз мектептен Аңгыз мухалимдин иштейм. Азыр бул жерде эмне кылып атасың бул жерде? Азыр жайында Мураз камптен тамак пөсөрү, котурчу, анан кыргызча иштеп. Сен канча убакытта кыргызчаны үйрөнүп алдың? Мен 2 ай үйрөндүм. 2 айда? Ой азамат. Күн сайын 6 саат. Саламатсызбы, кымбаттуу достор. Менин атым Люда. Жана мен кыргыз тилин үйрөнүп жатам. Мен Санкт-Петербургданмын. Жашоо керемет. Шылтоолордун арасында китеп жок, методика жакшы эмес жана башкаларды айтышат. Биз бул материалды жасап жатканда кызыктуу жыйынтыктарга келдик. Мисалы мен орус мектепте окугам, университетте дагы орусча окугам. Кыргыз тили сабактары экөөндө тең болгон. Мага окуучулар, мугалимдер тарабынан кыргыз тилине кайдыгер мамиле жасалгандай сезилген. Кыргыз тилин медиа хабка келгенде эле жакшы түшүнүп, сүйлөп, жазып баштадым. Анткени күндө, жумушта, текст жазганда, ушундай видеолорду даярдап жатканда керек. Ошон үчүн ушундай жыйынтыкка келдим. Негизи муктаждык болсо, өзүңдүн калооң болсо үйрөнөт экенсиң. А башка китеп, мугалим же методика деген сөздөр бул курулай шылтоо. Биздин иликтөө чиновниктердин кыргыз тилин билүүсү жылдан жылга начарлап баратканын көрсөттү. Кыргыз тили көйгөйү бир эле Бишкекте эмес, аймактарда дагы курч экенин көрдүк. Ал тапта мамлекеттик тил боюнча дагы мыйзам кабыл алынды. Тил комиссиясы жаңы жылдан баштап кыргыз тесттен өтпөгөндөрдүн бардыгын кызматтан аларын айтууда. Анын үстүнө дегеле бул маселе бүткүл билим берүүгө тиешеси бар. Анткени биздин каармандар кыргыз тилин окуганы эч кандай шарттар түзүлбөгөнүн дагы белгилешти. Бизди башкарып жаткан аткаминерлер кыргыз тилине ушундай мамиле кылып атса, жаш балдарга, чет өлкөлүктөргө доoma тартсак болобу? Баса, бул иликтөөдө атайын кыргыз тест тууралуу кенен айтып бердик. Аны бир эле мамлекеттик кызматкерлер эмес, каалоочулардын баары тапшырса болот. Сиз дагы барып экзаменден өтүп, өзүңүздү сынаңыз. Кандай баа алдыңыз? Деги эле мектепте кыргыз тилин 5 же 2ге окудуңуз беле? Жоопторду комментарийге жазыңыз. Биздин YouTube, Facebook, Instagramыбызга катталыңыз. Ал жерде бул иликтөөдө көрсөтүлгөн графикалардын баарын чыгарабыз. Көрүшкөнчө.